Канча адамдар эме депутат болуп шайлаган. Эми шайлаганы менен кайта жамандап атат. Эмнеге чабыш Жамандап атат, керек? Бир бузуп атат. Муну менин угушум, баарын чоңдорду, камаганын камап, жегенин, төлөгөнүн төлөтүп, Төлөп атат. төлөтпөгөнүн каматып, Кыргызстанды баарын тегиздеп, карызынан кутултуп, анан кийин арзанчылык кылат имиш деп укканмын. Ал болуп атат, аны кылып атат, ага болбой атышат да. Жана Мадубалов деген эме өлүмдү акча төлөп атпайбы, жанычы. Карызынан кутулайын. Карызынан кутулайын деп калган имиш. Карызынан кутулайын деп калды. Азыр карызынан кутулган менен мына орус берип атат азыр эмени. Жардам берип атат. Эме жардам берип атат. Ошо кутулайын деп калыптыр. Анан Берген менен биякта Кыргызстандын адамдары өлүп атпайбы, жанычы. Ошентип аткан адамдарды атып ийиш керек да билгичтей. Эми атып эле таштайын дейт, коркот да адам. Ошону жаңы боло электе камактан чыгып келип көрдү го ошо бала. Ошондо радиодон укканмын. Бирөө айтат, ошо чоң бекен, бекер бекен, эмдиче биле албаймын. Айтып атат а бала. Кечээ камактан чыгып келип алып, кайсы ретиң менен бүгүн президент болом деп атат деп бирөө айткан да. Ошо кимге экен? А президент болом деп атат, өлүп атат. Мен мынау эмени мага бер деп атат да өлүп. Мынау Текебаев айтты, канча адам өлдү деди сен деди. Мына эми өзбек менен билишип алып, адамдарды өлтүрдүң, канча адам да кыйрады. Сен караган жоксуң, сен о Бишкекке, Россияга өтүп кеткенсиң. Кайта келдиң, келгенде үйүңө келип жатып алдың деди. Жер эмне болуп атат деп сураган жоксуң деди. Караган жоксуң деди. Өзүнө көрсөтүп атат. Аткандарынан бери. Карап турган тан бербей атат да жанычы. Э, Кудай, ошондойдон эми Кудай сактасын. Бул бала ошо мен мурун деген келиним бар, чоң келиним. Бүгүн ошол эми айтты да, койчу дедим. Өлтүрүп койбой эле ушу президент болгонду деп. Ошону айтам да, ошо кечээ эле өлүп калбабы эле бекер. Адам жаман да. Анда өлдү го. Ал өлө турган болсо, эл көтөрүп ошо Аны өлтүрсө, ал беки жамандагандар өлөт да. Жөн койбойт да. Текебаев өлөт да да. Жамандагандар беки. Текебаевди өлөт деп атат го да. Текебаевди өлтүрүп коет да эми адамдар. Жок, ошо А Текебаев Америкага айдайбыз деп атат го. Айдайбыз дегенмен айдалбай атат да. Америкага жана эмне дейт? Бир балай деген жака. Надем өлүмү каерлик болот ал, Надем өлү? Каерлик? Ал башка жакта экен. Кыргызбы, кыргыз эмеспи? Ал түбү үй менен түбү сайын жок кылабыз дегендер болуп атат. Ошону билет экен ал жаңы президент, ошолорду билет экен. Билет да, билип атат. Ошо айтып атат го. Мен эч жамандык кылган жокмун. Мени жамандап атат, аркаман деп атат. Секин эле Мага эмне жамандайт, эмне аркаман түшөт дейт. Мен эч нерсе деген жокмун. Ошолорду аттырып таштабайбы экен? Ошолорду. Эми албай атат да. Элиңди көрөйүн давай. Ошо жамандап, бирин бири жамандап, бирин бири сокуп. Мына Барпылык бала экөө дос экен. Ошол эми айтып атат. Ошол эмеден чыкканда ошол бала алып келген экен да. Ушу президент бол эме болот деп. Камактан чыкканда. Камактан чыгып алып келди десеңиз. А элде эсте шайлады. А шайлаган менен туруптур. Берем деп атат. Чоңой эме карызынан кутулайын деп атат. Ооба, Анан көрсөтөм деп атат, жакшы кылам деп атат. Ага болбой эле. Ой, алтын өлтүр ошону, жок деп аркасынан жүгүрүп атышат өлүп. Антпеш керек. Анын да А коркуттан балдары. Өлбөй, майли го, өлбөсүн бечара бу деле. Эми ушул жакта азыр эмеден түшүп келе атат. Оруска барды. Ой, эме Москвага барып. А сени кат эле эме бүтүн кат эле сени тосуп атат деп жаган айтып атышат. Өйтүп адамдарга карап тургатып айтып атат. Өзбекстанга барса, аны эми жалган айтты деп атат. Казакстанга барса, дагы жалган айттым деп атат. Эч туура сүйлөтпөй атат да эми. Эми ошонун адамдар эми бул экөөнү алы жетпейби экен ушул экөөнү? Алы жеткенде эмне? Эми камаганы камап атат. Ташиев деле камап атат аны. Ошо канча немени Ташиев операция болуп туруптур ашказанынан. Ташиев ашказанынан операция болуп, жакшы болуп калыптыр го. Аны эми айтты го, калп эле жалган айтып, барып жатып келип, бир күн жатып алып, мен операция болуп келдим деп жалган айтып атат. Катардан түшүптүрбү? Депутатчы. Жатып келди го. Анан эме ууруларды кармайтынбыз. Жүрөктөн операция болду. А бала ууруларды кармайтынбыз го, ууруларды кармайтынбыз, жаман бузуктарды кармайтынбыз ошо бала. Азыр ууруларды кармайт да. Ошол Ошо бала. эме кармап атат да. Аны ушинтип. Эми ошо отурган депутаттардын соосу жок экен. Арыстаныбыз бар, арыстаныбыз деп. Ушу баланы тынч эле койсо, оңдоп аткан баланы. Баардыгы жеп койгон, жеп. Айтып атышат, Кыргызстан карызынан кутулду, анан арзанчылык кылып бир жаңсын кылат экен деген, могуну көрө албай өлүп атышабы эле. Эмне болсо эми тынччылык болсун да. Тынччылык болсун. Аны калп биякта эмени сатып ийди, анан палан кылды, анан пастан кылды, анан түкүн алды деп өлүп атышат. Ушуну азыркы жаңы эми сатпайт. Жана алтынын эмесин сатып ийди деп атат да, саткан жок ал. Алтынын эмеси эми иштеп атат го, Кумтөр деген жер иштеп атат экен. Анан чоң чоң КамАЗдар келет экен, ошо алтын ошол жерден ташыйт экен, мына мундурлар турган жерге. Мына шайлоодо билинет, мына шайлоодо. Ошол менен шайлоо болот. Ошондо ошо элге ташыйт экен. Эл пулу жок шайлай турган болсо, ошондо жыргайт. Ким? Мурун пул бербей койду го, пул бербей шайлатты го, таза шайлоо деп. Мында эми пул берилбейт деп атат. Көбү болсо пул беребиз деп атат. Эми үмүт кылып пул ташпайлы го, отуруп ушу президент дагы сынышпайбы. Ал эме бул бала айтып атат, мен таза шайлоого түшөм деп атат. Мен жалган айтпайм, таза шайлоо кылам деп атат. Ошондо кыз эле аламан бекен, ишкек адам бекен дейм Аны да. кайта кайта эме кылып атат го. Жанакы алтынды мойнуна тагып атат го. Кайсы бети менен кечээ эле камактан чыгып, бүгүн президент болом деп атам деп уктум да. Мурун падышаларга таккан эмес экен, мындай болгон эмес экен. Азыр ушул болду деп жакшы көрүп атышат баары. Ага болбой эле мынактагы арамдары Сыйлык берип атат экен баарына. Ошентип мына мугалимдардыкын пенсияларды да эмнени көтөрүш Мына керек мына деп көрүп атат атат экен. мына бала, көрдүңбү? Көрсөтүп койсоң.